Саламатсыздарбы, урматтуу катталуучулар. Анда кезектеги суроо кайрылуу. Саламатсызбы, менин жашым 31-де, күйөөм 42-де турмуш курганбыз. 8 жыл болду. Ортобузда 3 балабыз бар. Башка аялдардыкындай эле менин да көйгөйүм, жолдошум экөөбүздүн мамилебиз. 3 бала менен үйдө отурамын. Тамак ашын кыламын, кирин жууп, үйдү таза кармаймын. Ата-эне бир туугандарына жылуу мамиле кылып келишсе, колуман келишинче сыйлап ысык тамагымды берип куру кетирбеймин. Кайын журтума ушул убакка чейин бир да каяша айтып уруша элекмин. Алар айтышса да мен айткан эмесмин, бирок эч түшүнбөймүн. Күйөөмдү бардык жактан идеал болууга аракет кылсам да, күйөөм көп жылуу сөзүн, жылуу мамилесин мага кылбайт. Мен да айта албаймын идеалмын деп. Биздин көйгөйдө да төшөк маселеси төшөк маселеси. Күйөөм эмне десем кылат, каяка барам десем жиберет, алып берет, акчаны аябайт. Бирок кучактабайт, өппөйт, жылуулугун көрсөтпөйт, төшөктө вообще көп болбойбуз. Мына уже 4-5 ай болуп атат, башка 4-5 ай болуп атат. Башка бирөөнү таап алдыңбы десем эле, мен Аллахтан корком, зынага барбайм. Зынага барсам, анын акысын кызым же сен төлөп каласың. Мен ошодон корком дейт. Себебин сурасам, чарчадым же башка шылтоолорду айтат, эмне кылсам болот, жооп берип коесузбу дейт. Өзү 31 экен, карындашым, жолдошу 42 экен. Бул жыныстык катнашта адамдар болуп турган, бышып турган учурда. 4-5 ай, урматтуу карындашым, 4-5 ай чарчадым же башка шылтоолорду айтат. 4-5 ай бою билбейм, өлүп эле калган чарчабаса. Же 4-5 ай мисалы аялы менен жыныстык катнашка барбагандын эки себеби бар да. Же жолдошуңуз импотент, же жолдошуңузга сиз аял катары жакпайсыз да. Болду. Башка себеби болушу мүмкүн эмес. 4-5 ай жыныстык катнашка барбоо деген, бул деген мындай нормалдуу көрүнүш эмес бул. Мына сиз баарын айтып атпайсызбы? Мен мынакей 3 балаңыз бар экен, 8 жыл бою элестетиңиз, 4-5 ай болсо, 8 жыл бою 8 жыл жашасаңыз, дагы 8 жыл жашасаңыз, ушинтип жарым жылда бир жолу тиги жыныстык катнашка барсаңыз, дагы 8 жылда 16 жолу жыныстык катнашка барасыз да. Дагы 8 жыл жашасаңыз. Бул деген эми нормалдуу көрүнүш эмес да. Урматтуу карындаш. Мен бул маселени бул жака чыгарып аткандын себеби дагы мындай да. Урматтуу мен карындаштарым, мен сиздерге кайрылам да, кыз кишилерге кайрылам. Көп учурда ошо кыз кишилер ошо өзүнүн үй бүлөдө ролун ошо эме менен эле чектеп алат да. Менин үй бүлөдөгү ролум жанагы бул бардык жерде көп китептерде бар да. Биз деле айта беребиз го, тиги аял киши үйдө коломтонун ээси, аял киши бул кожойке, аял киши деген бул ошо үйдөгү ханыша аял киши депчи. Ал ошол эки аял киши өзүнүн үйү менен чектеп алат. Менин ролум бала багуу, менин ролум тамак жасап берүү, менин ролум үйдү жыйноо, менин ролум мына сиз айткандай тиги кайындарды карап, кайнене кайнатага тамак берүү, ушул менин ролум деп анан
ошентип алат дагы, анан аяк түбү эмне болуп калат? Аяк түбү эми аны кечирип койгула ачыгын эле айтып берейин. Ошо тамак менен тамак болуп, биринчиден былтыйып, фигура дегенден эчтеке жок, тоголок болуп, баш аягы эчтекеси жок, ошол жердеги көрөк менен мындай алек болуп атып, кийген кийими дагы бир ызы чуу, анан аягында ошентип атып өзүнүн күйөөсүн жакпай калат да. Көп учурда, басымдуу көп учурда мындай да, эркектер биз көчөдө жүргөн жаркырап, ажайып, гүлү төгүлүп, чачылып жүргөн кызды жактырып сүйүп калабыз да. Тим эле фигурасы келишкен, татынакай болуп кийинип алган, таптаза, мөлтүрөп боенуп алган, мейкапты келтире жасап алган, анан монтип жүрсө, анан ошону көрөбүз да, сүйүп калабыз дагы. Эптеп таанышабыз, анан сүйүп калабыз, эптеп аны жакындатып алып, анан акырын көндүрүп алып, анан эптеп аны аял кылып алып туруп, анан алып барып үйгө тыгып салабыз да. Айтабыз, сен чыкпа. Сен үйдө отур. Сен аял болдуң да мынакей. Мен акча табайын. Дейт дагы, күйөөсү кетет. Аял киши жанагынтип тегеренип кала берет да. Бирөө көбүрөөк, бирөө азыраак, бирок ошентип кала берет. Анан эмне болот? Баягы жаркыраган кыз жаркырап, көпөлөктөй болуп учуп аткан, сагызгандай болуп, торгойдой болуп күлүп аткан, ачылып чачылган кыз жыйналат, анан барып баягы тоголок болуп калат, күйөөсүнө да жакпай калат да. Күйөөсү биринчи татынакай перини сүйөт, ошону алып барып туруп жанагы жерге үйгө алып барып киргизип тыгат, анан тоголок баш болгондо өзү сүйбөй калат дагы, анан жинденип отурат да. Күйөөсү эмне болот? Башка бирөөнү сүйөт, башка көпөлөктү сүйөт, башка ажайып чачырап жүргөн бирөөнү сүйөт да. Так ошондой болот да. Анан аягы туруп, анан 5-6 ай кечирип коюңуздар, секс кылбай, анан мен чарчадым, анан анда тиги аял киши деле туура айтат. Бул мисалы карындашым туура айтып атат да, эмне бирөөгө барып жүрө берсиң десе, жок, мен деген Аллахтан корком, мен андайга барбайм мен деп ар кайсынын нерсенин баарын айтат да. Урматтуу карындашым, күйөөңүз же импотент, же сизди жактырбайт. Болду. Башка нерсе жок. Бул жакшылыкка алып келбейт. Анда сиз бул жерде мындай эмеде эле экенсиз да, кечирип коюңуз, служанкада эле экенсиз да. 3 баланы баксаңыз, тамак ашын баарын пытыратып, бүт баарын жазсаңыз, кирин жуусаңыз, үйдү таза кармайт экенсиз, ата-эне бир туугандардын баарын жылуу мамиле кылат экенсиз, алар каяша кылса, каяша айтса дагы сиз каяша айтпайт экенсиз, эми сиз служанка экенсиз да. И плюс еще сиз менен жатпайт дагы экен да, жыныстык катнашка барбайт экен. Бул жакшылыкка алып келбеген нерсе да. Ошон үчүн мен мынтип айтам да, кандай кеңеш бересиз дейт, эмне кыласыз, жооп берип коюңузчу депчи. Өзүңүздү ойлоңуз, өзүңүздү караңыз, КБТ кешпиңизди келтириңиз, жасаныңыз, оңдонуңуз, арыктаңыз, көчөгө чыгыңыз, билим алыңыз, тигинтиңиз, минтиңиз, спорт кылыңыз. Ошондо күйөөңүз аркаңыздан, көчүңүздөн жүгүрүп жүрүп баса калып жыныстык катнаш кылып турат да. Антпесе күйөө деген ушундай көп учурда. Күйөө деген ушундай. Биз мындай көп нерсени өзүбүз да ойлобойбуз да. Алып барып ошол эки көпөлөктү барып тияка канаттарын кыркып салып туруп, анан чото көпөлөгү канаты жок, менин аялым тиги кызыктай болуп калды деп, анан башка канаттууларды издеп жүрөбүз да. Кеп ошондо. Ошондуктан сиз мисалы өзүңүздүн ролуңузду билип алышыңыз керек, ойлонушуңуз керек, жыйынтык чыгарып мындан бирдеке кылыш керек. Эгерде күйөөңүздү сүйөм, мен күйөөмдү аябай жакшы көрөм, ушу күйөөм менен калам десеңиз, анда өзүңүздү караштырыңыз, өзүңүздү сизди жагып, сизди каалагандай кылыш керек. 5 ай чарчап жүрө бербейт. Андай болбойт. Эркек, билбейм кайсы эркек 5 ай, кичине эркектер башкачараак болот физиологиялык жактан. Аял кишиники
башкачараак болот. Ооба, мен мисалы өзүм аял болбосом дагы мында көп окугам. Аял киши 4-5 ай, жарым жылга чейин эч кандай жыныстык катнашы жок жүрө берет деп. Эркектикте андай жок. Мен деле 4-5 ай жөн эле жыныстык катнаш жок жүрө берем десе калп айтат, жанын жейт. Анда ал турбайт, анда импотент анда. Так что эметиңиз, мындай өз жашооңузду, көз карашыңызды карасаңыз, баарын карап бүттүңүз да болду, жетет. Өзүңүздү караңыз. Өзүңүздү караңыз, өзүңүздү келтириңиз. 31 жаштасы, 31 жаш деген бул кыз да. Кызсыз да, сиз секелек кызсыз да. Ошондуктан өзүңүздү караңыз. Өзүңүзгө көңүл буруңуз. Баарына карап бүтүп өзүңүздү караңыз да жашаганды үйрөнүңүз. Ийгилик.